Жер титирөөдөн дээрлик зыян тартпаган жердеги кыйраган бир үй. Бир жыл мурда бул имарат кулап, 35 киши каза болуп, андан да көп адам жабыркаган. Бүтүн эвлер аякта. Мындагы башка бардык үйлөр турат. Биздин үй гана кыйрап калды, дейт бир тургун. Учурда эмнеге ушул сыяктуу заманбап имараттар туруштук бере албады деген көптөгөн суроолор болуп жатат. Нургүл дагы жооп издөөдө. Жалгыз ошол имарат кулаганда ал уулун, келинин жана неберелерин жоготкон. Бул кыйроодон кийин Нургүл эмне болгонун иликтеп, расмий териштирүүгө чоң салым кошту. Муну иликтөө менин ишим эмес эле. Бирок эгерде минаны жасабасам, биз эч нерсе таба алмак эмеспиз. Азыр бардык 11 аймакта далилдердин жетишсиздигинен кыйраган үйлөр боюнча кылмыш иштери жабылып жатат. Расмий иликтөө менен Нургүлдүн изилдөөсүн колдонуп, биз аныкталган жагдайларды кайра жасап чыктык. Биринчиден, адистер башында эле имараттын планындагы чекиликтерди табышкан экен. Ага карабай жергиликтүү бийлик уруксат берген. Бирок курулуштун өзү баштапкы планга дал келеби? Биз курулуш планына негизделген бул 3D моделди жасадык. Зилзалага чейинки сүрөттөрдү карап, адистер негизги тирөөч дубалдардын жетишсиздигин баса белгилешкен. Дагы башка каталар табылган. Биринчи кабаттагы мурдара коңдолгон кафе боюнча суроолор бар. Бул видеодо кафенин ремонттон кийинки ички көрүнүшү тартылган. Бул кызматтык лифтти коюу үчүн этаждын бир бөлүгүн алып салышкан. Мында болсо негизги тирөөч дубалдар коюлуп, бир нече ашкана желдеткичтери коюлган. Бул өзгөрүүлөрдүн бири дагы баштапкы уруксат берилген планда болгон эмес. Зилзаладан кийинки расмий билдирүүдө курулуш эрежелери ар бир баскычта бузулуп, көз жазымда калганы аныкталган. Дүшүк бетон даянымы, сонрадан тирөөч бетондордун алсыз болушу жана кийин жасалган өзгөртүүлөр тилекке каршы эзги окуясында адамдардын өлүмүнө алып келди. Söz konusu oldu diye değerlendiriyorum Ezgi apartmanında. Курулушка жана кийинчерээк имаратты өзгөртүүгө катышкан 3 адам сот ишин күтүүдө. Дагы экөөн полиция издеп жатат. Жергиликтүү бийлик азырынча суракка чакырыла элек. Биздин имараттын мисалында келечекте мындай көрүнүштөр болбошу үчүн алар тиешелүү жазасын алышса дейм. Мен башкаларга сабак болсун деп күрөшүп жатам. Жер титирөөдөн бир жыл өттү. Нургүл сыяктуу жакындарын жоготкондор эми аларды кайтара албасын билишет. Бирок алар адилеттүүлүккө умтулуп, зилзаладан улам мындай жоготуулар кайталанбашы үчүн жан үрөп келишет.